Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына кармалган Каниев Осмоналиевдин ден соолугу начар. 24-июнь күнү ал кыйналгандыктан тез жардам кызматын чакырышкан. Осмоналиев сахар диабети менен жабыркагандыктан коронавирус илдетине анализ тапшырды. Мекеменин маалыматына караганда учурда абалы канааттандырарлык. Парламенттин мурдагы депутаты Осмоналиев быйыл 2 мартта Бишкекте камактагы саясатчы Садыр Жапаровду колдоо боюнча митингди алып барган. Жапаровду бошотууну талап кылган митингдин согунда чогулгандар менен милициянын ортосунда кагылышуу орун алып, башаламандыкка айыпталган 170ге жакын жаран кармалган болчу. Сырттан карап турдуңуз. Бүтүндөй болгон окуянын баарын көрүп турдуңуз. Каниевдин оозуна бир жаман ушунча жашка келген киши кантип жамандасын? Бир ооз жаман сөз болгон жок. Наоборот, айтылат дедим, айсалга кетейин де, мына үчүнчү күчтөр жанагы баягы кимдердин атына мисалы атам айтканда ошентип ачык айтканда же болбосо берки кандай десе керек, дагы бир бийликти көрө албаган башка топтор бар да, башка партиялар деп коелуп кел. Ошолордун адамдары топтору барып жок, биз азыр барабыз, биз басып алышыбыз керек деп кыйкырыктар да болот. Бийликти басып алуу аракети деген айып тагылып, Бишкектин 1-май райондук соту 29-апрелде экс-депутат Каниев Осмоналиевдин жана мурдагы судья Анара Дубанаеванын бөгөт чарасын карап, алардын абак мөөнөтүн 3-июлга чейин узарткан эле. Эми депутаттын жакындары анын абалын оор деп баалап, үй камагына чыгарып берүүнү суранышууда. Каниевдин организми коронавирус эгер жуга турган болсо, карбай албай калышы мүмкүн. Коюлган айыптардын баарын Осмоналиев четке кагып келет, анткени бийликти басып алуу аракети болгон эмес дейт. Ал учурда башка провокация калдырган жаштар чогулуп, башаламандык орун алган деген негизде. Бул элдик штаб болгон үчүн, ал штаб ар дайым эл үчүн ачык болгон. Ал жерге эч кандай жашыруун баягындай бир чогулуштарда өткөн эмес, ар дайым эшиги ачык болуп, бизге келген адамдардын бар жогу эле келип аткан. Ал жерде башка партиянын дагы сторонниктери келип аткан, жөнөкөй карапайым калк дагы келип аткан ар бир областтан. Логикага да жатпайт да, эгерде чындыгында бийликти басып алам деген адам болгон болсо, ал 2 ай мурун айтып, даярланып, андай ишке бармак эмес. Аны күч органдары жана бийлик аны аябай жакшы билишет. Аталган митингге Осмоналиев калуу сөзүн айтуу үчүн гана барган дешет. Ал эми акырата айыптардын бардыгын четке каккан жакындары Осмоналиев бир топ жылдан бери саясатта жүргөндүктөн мыйзамдуу иштерди жакшы билет дешет. Ал эми акыйкатчы 25-майда абактагы саясатчылардын абалынан кабар алып, анда Каниев Осмоналиевдин абалын начар экендигин билдирген. Ал боюнча дарыгерлердин аныктамасындагы далил келтирген. Скорыйлар баягы булар жөн эле консультация берип, ал терең специалистке алып барышат. Скорый дарылабайт, жардам берет, андан кийин өзүнөн дагы билимдүү жерге алып барып туруп, андайын жаткызыш керек же башка кылыш керек. 2 март күнү Ала Той антында экс-депутат Садыр Жапаровдун тарапташтары уюштурган митинг болгон. Нааразы болгондор Садыр Жапаровду бошотуп, соттук реформа жүргүзүүнү, насыяларды жеткиликтүү кылып төлөөнү, чек араны көйгөйүн чечүүнү жана ошондой эле коронавирус илдетин алдын алчу чараларды күчөтүүнү талап кылышкан. Кечке маал митинг көзөмөлдөн чыгып, милиция элди күч менен тараткан болчу. Садыр Жапаров, акта болсун! Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчы Расылбек улу, 7-канал, Ош.